Ассаламу алейкум, туугандар! Алдыңыздарда Ford F150 2018, 2.7 объем, 4 ВД экен, достор, көрүңүздөр. Машинанын Карфаксы жеп жеңил бойдон, капкара цветте. Машинанын алды таза экен, фаралары таптаза бойдон, повторитель повороту бар. Ички салонуна кире турган болсок, полный электропакет, электрополовой сиденье, airbag эки шторкадан жана передний бир сиденьядан иштеген экен, мультируль, кожаный рульда, автомат коробкада, 4 ВД, 2 ВД болот, раздатка лары менен, достор. Подлокотник кеңиричи дагы кенен экен. Енді ушул жерин калтырам. По бирка 2018, 10-ай экен. Подножка лары менен ушул жерде кичине гана царапина лары бар. Артынан бир стоп алабыз. Экобус дейт. Ушундай шторка лар полностью бар экен, тенттери. И мына бир жактары мынандай кичине полировка кылып жасап кое турган жерлери бар экен. Задний вид ти оңдотобуз. Полностью жактары таптаза, жеңил Карфакс менен, достор. F150, бул растаможка сы вообще арзан болот, Кыргызстанга өтө выгодно түшөт, достор. 112 000 миль жүргөн машина, 5700, 5800 доллардан башталган экен.